Аскар Акаев Кыргызстанга кайра келди. Кыргызстандын туңгуч президенти Аскар Акаев Кыргызстанга учуп келгенин бүгүн 14-декабрда жергиликтүү басылмалар жазды. Алдын ала маалыматтар боюнча ал Москва-Бишкек рейси менен саат 4:40 учуп келген. Акаев Кыргызстанга уулу илим менен кайтып келгени айтылууда. Эске салсак, Аскар Акаев Кыргызстанга август айында эле келген. Экс-президент УКМКда сурактан кийин тергөө менен келишим түзүп, күнөөсүн мойнуна алган. Аскар Акаев ошондой эле бир нече күндүн ичинде Кемин районундагы кичи мекенине барып, Табастагы кайын журтуна барууга үлгүргөн. Маалымат булагы Nazar News KG сайты.